Оштун муниципалдык менчик башкармалыгы Кооптуу шаар долбоорунун камераларын сатып алууга 2,5 миллиард сомдук тендер жарыялады. Бул каражатка видео байкоо камералары жана көчмө аппараттык программалык комплекстерди сатып алуу каралган. Кооптуу шаарды каржылоону орусиялык жеке компания мойнуна алган. Эми тендерден уткан компания аныкталса, калаанын тилкелерине камераларды орнотуу башталат. Россия Федерациясынын жеке ишканасы тарабынан шаардын аймагындагы жолдорду иретке келтирүү, жол тыгынын жок кылуу ошол учурда жанагы жол коопсуздугун камсыздоо максатында видео байкоолорду орнотуу үчүн 2,5 миллиард сом бөлүнүп, ошол сомго ылайык тендер жарыяланды. Тендер жарыяланганга чейин бүт документтери, бүт жанагы тендерге ошо коопсуз шаарга, видео байкоолорго тиешелүү иш кагаздары бардык мекеме ишканалар менен макулдашылып, тендер жарыяланды. Эми тендерден аман эсен, жакшы бир эч кынтыксыз, коррупциясыз жакшы бир бирөө утуп алып кое турган болсо, ошол ишкана иш алып барып байкоолорду орнотот. Ал эми шаардын көчөлөрү 1960-жылдарга ылайыкташып курулган. Учурда унаалардын саны кескин көбөйгөндүктөн негизги проспектилер дагы талапка жооп бербейт. Калада 550 чакырым жол болсо, анын 80% эскилиги жеткен. Мындан улам айдоочулар айыппул салуудан мурун шарт түзүү керектигин айтышат. Эң эле жөнөкөй жол белгилердин жоктугу менен тардыгын эске албай туруп, коопсуз шаарды киргизүү туура эместигин билдиришет. Туура келбейт, мэрге бир мост коюш керек да, пешеходке. Ушул жерде көп нарушение болот. Şu перекрёсткада. Талапка жооп берсин го, билбейм бирок. Жооп бербейт го дейм. Анан бирок камера иштеген жакшы бирок. Кичине эл тартипке кирип эле дейм да. Порядка келет. Порядка келет да. Бирок жол жооп бербейт дейм. Кеңеш керек го дейм. Штрафтар эми билбейм, пока эмес деп ойлойт. Эми азаят деп атат. Азыр эми шарттар эми кыйла жакшы болуп калды, кудайга шүгүр, мурункудан. Жолдор оңолуп калды, тротуарлар түшүп атат. Шаардын жол коопсуздугун көзөмөлдөгөн кайгыл кызматы бул долбоорду ишке ашыруу зарыл экенин белгилейт. Анткени кыймылдын көптүгүнөн жол тыгыны жана жол кырсыгы көп катталып жатканы аныкталган. Эгер коопсуз шаардын камералары ишке кирсе, баш алмандык жоюла турганын айтып жатышат. Ал эми коопсуз шаардын камералары калаанын 100%'н тилкесине орнотулат. Анда унаалардын агымынан тартып ылдамдыкты өлчөө дагы көзөмөлдөнөт. Жолдорду кеңейтүү жанагындай знактарды талапка стандарт менен коюлушу боюнча дагы бир канча сунуштарды азыр берүүдөбүз. Баягы экинчи ошол президент чечим баягы камераларды коюудан мурун биз ыңгайлуу шарттарды айдоочуларга түзүп беришибиз керек. Ишке ашып калса ар бир жөө өтмөктөрдө, пешеходный переходдордо дагы жанагындай ылдамдыкты жогорулатылган жерлерге дагы коюлат да. Не то что баягы перекрёсток деле эмес, башка жерлерде дагы коюла турган учурлар каралып атат. Ошонун 100 чамалуу жерге коюлат, 100 ашуу. Бул дароо эле кирбейт, бир этап, эки этап болуп. Ош шаары боюнча жалпы 105 миңден ашуун унаа бар. Мындан тышкары аймактардан калаага 100 миңден ашуун унаа кирип чыгып турат. Адистер бул кыймылды жөндөө үчүн коопсуз шаардын камералары зарыл экенин айтып жатышат. Мамлекеттеги эң ири долбоор катары саналган коопсуз шаардын жалпы чыгымдары 79 миллион долларга баланган. Буга чейин долбоор Бишкек Каракол шаарлары, ошондой эле Бишкек Каракол унаа жолунда ишке кирген. Абдымалик Базарбаев, Азам Бузуриков, Оштова.